Өткөн сутка ичинде 2 бейтап COVID-19 инфекциясынан каза болду. Алар республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасынан бирөө 65 жаштагы эркек киши, жана Ноокат аймактык ооруканасынан бирөө 74 жаштагы эркек киши. Жалпы каза болгондордун саны өлкө боюнча 78 кишини түздү. Ал эми бүгүнкү күнгө карата коронавирус чуккан жаңы 327 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында билдирди. Алар Бишкек шаарында 149 облусунда 65, Ош шаарында 45, Ош облусунда 8, Нарын облусунда 22, Жалал Абад облусунда 8, Талас облусунда 1, Баткен облусунда 12, Ысык Көл облусунда 17 учур катталды. Ушуну менен жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 7094 адамга жетти. Кыргызстанда соңку бир сутканын ичинде 31 адам пневмониядан каза болду. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармасынын жетекчиси Айнура Акматова брифингде билдирди. Кечээ ушул эле өпкөнү сезгенткен оорудан 23 адам кайтыш болгон. Бүгүнкү статистикалык маалыматты кошуп эсептегенде каза болгондордун жалпы саны 151 түздү. Өзбекстан Кыргызстанга жардам иретине 100 дана жасалма демалдыруучу аппарат, 50 дана кычкылтек концентраторун жөнөт. Бул тууралуу Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси Ибрагим Жуносов билдирди. Анын айтымында учурда бул жүк жана башка дары-дармектерди жүктөгөн учак Ташкенттен Бишкекти көздөй учуп чыкты. Бул жардам Кыргызстанга керек учурда жөнөтүлүп жатат. Азыр Бишкекке 1 сааттан кийин учак барып конот. Эки элдин достугунун белгиси, эки өлкө ортосундагы ынтымак барган сайын бекемделип жатат. Элчи Жуносов коңшу өлкөнүн бийлиги буга чейин да бир нече жолу гуманитардык жардам жөнөткөнүн кошумчалады. Россия Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлигине коронавирус таныктоочу 30 000 тест система берди. Бул тууралуу Россиянын Кыргызстандагы элчилиги билдирди. Элчилик Бишкекке Россиянын керектөөчүлөрүнүн укуктарын коргоо чөйрөсүнө көзөмөл боюнча федералдык кызматтын адистери келгенин билдирип, алар саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнүн, улуттук госпиталга жана башка бир катар медициналык мекемелерге барганын билдирди. Ош шаарында акыркы кырдаалга байланыштуу бир катар чектөөлөр киргизилгенин республикалык штаб билдирди. Ош шаарынын борбордук базары, Келечек, Тежикташ жана Автоунаа тетиктерин саткан базарлар дүйшөмбү, бейшемби күндөрү иштебейт. Апта ичинде 2 жолу дезинфекцияланат. Ал эми шаар аймагындагы кичи базарлар дүйшөмбү күндөрү дезинфекцияланып турушу шарт. 10-июлдан 31-июлга чейин Ош шаарындагы мечиттерде жума намазы окулбайт. Бул маселе вирусологдор жана шаар казысынын катышуусунда талкууланып, чечим кабыл алынды. Шаардагы эс алуу жайларында жана соода борборлорундагы балдар ойночу аянтчалар, бильярд залдары, интернет клубтар, караоке залдары, түнкү клуб жана бассейндердин иштөөсүнө белгисиз мөөнөткө чейин тыюу салынды. Баткен облусунда санитардык нормаларды сактабаган 142 ишканага 174 000 сом өлчөмүндөгү айыппул салынды. Облустагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу бардык район, шаар аймактарында тынымсыз текшерүү түшүндүрүү иштери жүрүүдө. Бул тууралуу өкмөттүн облустагы өкүлүнүн маалымат кызматы билдирди. Жергиликтүү бийлик өкүлү, милиция кызматкерлери, санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун дарыгерлери, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнөн турган топтор, базар, дүкөн, эл көп толтулган коомдук жайларды, кафе, ресторан жана калкты тейлөө жайларына тынымсыз рейдтерди жүргүзүп жатышат. Адистер тарабынан санитардык нормаларды сактабаган, эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу жергиликтүү бийлик кабыл алган чектөөлөргө баш ийбеген ишканаларга жеринде чара көрүлүүдө деп айтылат маалыматта. Чыгыш Казакстан облусундагы Өскөмен жана Семей шаарлары 5-июлдан тартып карантинге жабылат. Бул тууралуу аймактын акими Даниэл Ахметов билдирди. Анын айтымында бийлик аталган шаарларда коронавирус илдетинин жайылышын басаңдатууга аракет кылып жатат. Ушул тушта облуста COVID-19 илдети жуккан 710 адам аныкталган. Алардын басымдуу бөлүгү өткөн айдын аягында катталган. Казак бийлиги өлкөдө 5-июлдан тартып 2 жумалык катаал карантин чараларын кайрадан киргизип жатат. Премьер-министр Аскар Мамин жагдайга жараша мындай чаралар дагы күчөтүлүшү же мөөнөтү узартылышы мүмкүн экенин эскерткен. Ички иштер министринин мурдагы орун басары, милициянын генералы Сабырбек Курманалиев каза болду. Бул тууралуу анын жакындары кабарлашты. Маалыматка ылайык, 66 жаштагы генерал пневмонияга чалдыккан. Сөөк Үчүй облусундагы Димитриевка айылында жерге берилмекчи. Сабырбек Курманалиев ички иштер органдарында 30 жылга жакын эмгектенген. Нарын Чүй облустук милиция башкармалыгын жетектеп 2008 жылы ички иштер министринин орун басарлыгын аркалаган.
UFC чемпиону Хабиб Нурмагомедов натасы жена машықтыручысы Абдулманап Нурмагомедов қазы олды. Бұл туралы РИА Новости жазып чықты. Аталған басылма Чеченстанның президенті Рамзан Қадыровқа таянып жариялаған. Ал өзінің телеграм каналары қылы Нурмагомедовтарын үйбілесіне көңіл айтқан. Қошымшалай кетсек, 27 апрельде аға екі тарапты пневмония диагнозы қойылған. 3 майда ауалы начарлағандықтан Москвадағы клиникалардың біріне алынып келінген. Абдулманап Нурмагомедов 57 жаста болды. Бириккен Араб Эмирлигиндеги 191 кыргызстандык кайтып келди. Бул тууралуу өлкөнүн тышкы иштер министрлиги кабарлады. Дубай Бишкек каттам менен келген Fly Dubai авиакомпаниясынын чартердик каттам менен келген мекендештердин арасында балдар да бар. Дубай аэропортундагы бекитилген тартипке ылайык каттамдагы бардык жарандар учар алдында коронавирус инфекциясына экспресс тест тапшырышты деп айтылат маалыматта. Тышкы иштер министрлиги билдиргендей, бул каттам Бириккен Араб Эмирлиги менен жетишилген сүйлөшүүлөрдүн негизинде ишке ашырылды. Сыртта калган мекендештерди Кыргызстанга кайтарып келе ойынша іштер улантылуда. Быйыл парламенттік шайлонын үгіт малында көп сандаған елді чоғылтқан ішчерлерді өткөрігі болбойды. Бұл туралы 3-й елді бұрбұрдық шайлы комиссиясының тұрайымы Нұржан Шайылдабекова журналистерінің сұрылығына жоу беріп жатып айтты. Мұйзамға өзгөртілер кіргізілген конституциялық мұйзамға ылайық стадиондарды өтөчү концерттерге жана спорттық ішчерлерге тыйым салынған. Шайылдабекованың айтымында август-сентябрь айларында шайлы өнөктүүнүн ең активді стадиясы өтөт. Августта талапкерлердин тизмесин көрсөтүү жана каттоо болуп, сентябрда үгүт иштери жүрөт. БШК коронавирус боюнча абалга байланыштуу элдин саламаттыгын коргоо максатына тийиштүү санитардык эпидемиологиялык чаралар көрүлөрүнө убада берүүдө. Нур-Султандагы улуттук коргоноо университетине Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаевдин монументи коюлду. Эстеликтин ачылыш аземине президент Касым-Жомарт Токаев онлайн режимде катышты. Анын айтымында Айкелдин университетте орнотулушу терең символикалуу акт болуп эсептелет. Себеби Казакстандын куралдуу күчтөрү Назарбаевдин жарлыгы менен түзүлгөн. Ал өлкөнүн коргоно мүмкүнчүлүгүн камсыздыгы өзгөчө көңүл бөлгөн. Назарбаевдин урматына Астана шаары Нур-Султан болуп өзгөртүлгөн. Өкмөт Нур-Султан эл аралык аэропортундагы мурдагы президенттин атынан койгон. Ошондой эле Казакстанда эл башынын бир нече эстелиги бар. Анын сүрөтү ири купюраларга түшүрүлгөн. Казакстанды дээрлик 30 жыл башкарган Назарбаев кийинки аптада 80 жашка толот. Индия менен Кытайдын чек арасындагы соңку кагылышуудан улам Нью-Дели Кытайдын 60-тай тиркемесине социалдык тармактарына өз аймагында бөгөт койду. Анын ичинде өлкөдө абдан популярдуу болгон TikTok социалдык тармагы да жабылды. Бийлик мындай чечимин улуттук коопсуздукту коргоо аракети менен түшүндүрдү. Instagram, Facebook жана Twitter соцтук тармактарынан айырмаланып, TikTok Индиянын айыл кыштактарында өтө популярдуу. Ал жакта индиялыктар негизинен ырдап бийлегендерди тартылган кыска видеолорун жайгаштырышат. TikTok Кытайдын ByteDance компаниясына караган социалдык түйүн. Ага колдонуучулар 15 секундтук ыргүү менен анимация менен коштолгон кыска видеолорду жүктөшөт. TikTok Кыргызстанда да негизинен өспүрүмдөр арасында популярдуу болуп жаткан тиркемелердин бири.